Prezident Sooronbay Жээнбеков Жээнбековдун унун истифога чыгышын талап кылып, нороозуликтер күчөйгөнүдөн кийин ушундай карар кабыл кылышка мажбур болду. Бишкектеги Ысык Көл мехмонканасы жанында топтолгон адамдар унун истифосун хурсанчылык менен күтүп алышты. Сооронбай Жээнбековдун истифосу саясий күчтөр басымы астында рой берди. Кечээ жаңы тайланган баш вазир Садыр Жапаров президент менен учурашуу пайтында уну ваадасын бажарышка ва истифога чыгышка чакырганды. Жаңы баш вазир Жапаров şu вакытка кадар адам оорлашты айыпланып, камак жазасын өтөп келмокте эле. Нороозуликтер натыйжасында у камактан азат этилди ва парламент уну баш вазирликке таклиф кылды. Дастлап Жумхур Раис унун номзодун тастыкламады, лекин кечээ тастыклады ва шундан сал өтмөй өз истифосу хакында эълон кылды. Мамлекетте 10 күндөн артык давам этип келеаткан нороозуликтер мобайнында 1200дөн артык инсан жарахатланды. Түрлүү токтошуулар акыбатында бир киши халак болду. Талкууламакчы.